Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Кыргызстандын Ош облусунун Кара Суусунда 300 сомго эмнелер келет экенин чогуу көрөлү. Берут. Алма 3 килограммы 100 меңечке. 3 килограмм бересизби? Жана эле 4 килограмм деп жазылып турабы? Ооба, ошо чалым келип болбойт экен дейт. Да, болбойт дейби? Калат экен. Алмаларыңыз чоң чоң экен да, ошон үчүн келдим. 100 сомго ушундай татынакай 3 килограмм алма берет экен. Рахмат, эже. 100 сомду бердим, э? Рахмат, акчаңызга Кудай береке берсин. Бул жерде 3 килограмм картошка 100 деп жазылып турат. Азыр астында кардар бар экен, бошогондо берет. Картошка 3 килограммы 100дөн, э? 100 сом. Сабизчи? Сабиз дагы жазып коюп тур. 3 килограмм 100 сом. Мынеке. 3 килограмм картошка, 3 килограмм сабиз, 3 килограмм алма берди. Рахмат, акчаңыздарга Кудай береке берсин. Кара Суу базарына кеч кирди. Лимон алабыз. Келиңиз. Үчөө 100 сомбу? Үчтүк 100 сом. О, жазылып турса эле окуйт экенбиз да, сурай берет экенбиз. Мынеке. 3 даана берип койсо. Үчөө болду, э? Болуңуз, аха. Үч. Рахмат. Рахмат, акчаңызга береке берсин.